Оюлор, оюлор, башка батпай күч алган, кымбат улуу кыргыз эле көк асмандан кут алган. Бабаларым наркты сактап, бузбай таза салтты сактап, бизге чейин жол салган. Бирок азыр билбей келем, сапар тарса төрт аягым санаалардан тушалган. Көкүрөккө батпайт экен аяк эч түгөнбөгөн ааламдагы бүт арман. Антсе дагы айткым келди алдыңарга үч арман. Биринчи арман: кантип көрбөйм, кантип укпайм, жаным бирге, каным бирге кыргыз элде. Ушул улуу кыргызымдын мээрими зор мекенине кимдер келди? Үстөк үстөк азапты үйгөн келди, өздөрүндөй өтүгүн илген келди. Балдарын өз динден чыгарышкан, пачкалаган акчага суугарышкан, бурмаланган туура эмес диндер келди. Жашыңды да, карыңды да жинди сууга аздырган жиндер келди. Жинди кылган кыргыздарды жинди суу деп айтпаска арган барбы? Калп деп айтчы, калааңарда, айылыңарда ичпеген чалдар барбы? Ичкиликти унутушуп иштеген балдар барбы? Ичип жатат балакатка толгон бала жаңыдан, ичип жатат босогодо төргө турар карыя, ичип жатат энелер да жеңелер. Калбагансыйт уят, намыс арыда, ала тоомду каптагансыйт арак аттуу дарыя. Касиеттүү мекенимде турчу эле кучанып, урпактарды ойлобостон ушунчалык уктадык. Кагылайын кымыз жуттуу мекеним, барат басып арак түтүн жыттанып. Айтчы, аталар, кычкыл сууну кыйбай неге татасың? Кыдыр салган жолду көрбөй кыйшык неге басасың? Кыблага бутту келип, Кудай берген кутту жерип, кесирленип жатасың. Нарктуу дастан санжыраңдан кеп кылбай насбайыңды атасың. Салт кармаган аталардын сакалынан арак турса куюлуп, мен алардын кантип алам батасын? Чыркыраган бул дүйнөдө чындык аз да, жалган көп, кубаныч аз, арман көп. Ылайга эч келбеген кыргыздардын арасында ырым жырмандан көп. Кекиртекке шылтоо кылып, көргөн жерде ичишкен өнөр болду, өргө чапкан өлгөн жерде ичишкен. Жамандыкта жаман сууну, журтум, неге койбойсуң? Акбалын арбактарды, журтум, кандай ойлойсуң? Арак менен көңүл айтып айткылачы, арбактарды, журтум, неге кордойсуң? Акылга келишкен жандар, акыл болсун укканың. Тарбия кичүүлөргө ачкыл сууну жутканың, өзүңдү өзүң өрткө салып, өзөгүңдү бузбагын. Арак менен жегениң арам болот, кусканың. Арак, арак дей берсеңер, бечер болот балдарың, безер болот кыздарың. Эй, кыргызым, башка жактан эч бир душман издебе, арак сенин душманың. Арагыңды ойлобостон, талабыңды ойлогун, учуруңду ойлобостон, тукумуңду ойлогун, кумарыңды ойлобостон, убалыңды ойлогун, келечекте келе турган туягыңды ойлогун. Дартуу күчтүү ушул арак, дагы эмнени айтмакмын? Түпкүрүнө жетсек деймин тилек менен максаттын. Аракты эч ким жеңген эмес, жеңген бирөө бар болсо, алтын медаль такмакмын. Ич аракты, эгер ошончолук бийик бааласаң, ич аракты, өзүңдү өзүң кыргыз дебей айбан кылып тандасаң, ич аракты, урпактардын маңкуртуун кааласаң. Аллах бизди жаратарда чындык бол деп жараткан, акыл берип, адам кылып, кыргыз бол деп жараткан. Түшүнгүлө, ичкен жандар, түпкү атабыз өлгөн эмес арактан. Билесиңер, арак кол бутуңду шал кылат, төрт аякты мал кылат, көкүрөгүң тар кылат. Билесиңер, ысык болсоң муздатат, узун болсоң кыскартат, катуу болсоң жумшартат, түбү келип түшүнгөн түбөлүккө уктатат. Арак менен өтө албайсың төргө да, чыга албайсың өргө да, бата албайсың жерге да, жага албайсың элге да. Көз жумган соң бүттү дебе, арак үчүн жазасы бар Кудайдын, тынч жаткырбайт көргө да. Биз кыргызбыз, ийри жолду түзөгөн, жыртылганды бүтөгөн. Мен кыргызмын, кыргыз үчүн чындыкты айтып күчөгөнүм күчөгөн. Жаратканга дуа кылам, ичкендерди чыгаргын деп шишеден. Канча жолу жеңген кыргыз аракты да жегерине ишенем. Экинчи арман биздин сулуу кыргыз кыздары жөнүндө. Кыз дегенде гүл кулпунат көңүлгө, кыздар барда дүйнө сулуу көрүнөт, бул чындыкты чыгара албайм төгүнгө. Каныкейдин баштап кеткен жолу бар, Кыз Сайкалдын, Курманжандын таштап кеткен жолу бар. Ушул улуу энелердей боло албай азыр кыздар кандай каттуу шоруңар? Кыргыз кыздын ыймансызын ким көргөн? Доллар үчүн көчөлөрдө дене сатып күн көргөн. Баары турат, эмне жетпейт буларга? Заманага шылтоо кылат, заман эмес, адам пейили бузулган, бирөө барбы угарга? Же сулуулар алмаштыбы Кыргызстанды, кыргыздарды, намыс арды 5 мүнөттүк кумарга? Түз кете албай туңгуюкта телтишкен кыргыз турса, акча үчүн кытайларды ээрчишкен. Кайдан көрөм мөлтүрөгөн аруу, таза кыргыз кыздын элесин? Сонун болбой минип алса сойкулуктун кемесин, жүрөгүнө кадап алса бетсиздиктин жебесин. Бул күн эмес, үркүндө да ажарлар талкан үчүн саткан эмес денесин. Эй, сулуулар, жеңил оюлуу сулуулар, жан бакканга бул өмүрдө миң жол бар. Миң жолдон да адам үчүн адал чындык бир жол бар. Денеңердин баасы канча, айткыла, алаарыңар 100 доллар же 1 доллар? А базарда иттер турат, эң арзаны 1000 доллар. Эй, сулуулар, көрүнгөнгө чыкпасынчы тамтыгың. Келечекте энесиңер мен силерден көргүм келет аял заттын артыгын. Өз элдерге, чет элдерге дене саткан кыздарга мен каршымын. Эй, сулуулар, оботоко сулуулар, ойлонгула жакшылап. Акча, дүйнө убактылуу азгырат, жүрөк карыйт, дене талый, сойкулук бул келечегиң таш кылат. Огороддон издегиле бактыны, адал жолдо издесеңер, бакыт жолун ачтырат. Бактылуулук оңой эмес, чыдаш керек, Кудай дагы сабырдууну жактырат. Эй, сулуулар, силер үчүн кыргыздардын көөдөнүнө арман деген таш кулап, карек бүтүп, жүрөктөрдөн жаш кулап, денеңерди Америкага, арабтарга, кытайларга сатканча, кыргыздардын короосунда күн болгонуң жакшыраак. Же силерди бакканга байлар жокпу? Же силерди алганга жандар жокпу? Кыргыз үчүн кыргыздар күйүп жансын, кыргыз кызын кыргыз алсын. Кудайдан уруксат бар, алсын, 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 алсын. Ичиңерден чыккан бала кытай болуп төрөлгөнчө, кыргыз болуп бизде калсын. Үчүнчү арман тил жөнүндө. Буга чейин айтты далай акындар, антсе дагы айта турган акым бар. Кыргыз болуп төрөлгөндөр кыргыз тилин унутууга, айтчы, кандай акың бар? Кыргыз болуп орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген, кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн арабызда кыз уламдар жок бекен, салам менен приветтин айырмасын билбеген? Ырчылар да, сынчылар орусчалап үндөгөн. Казактарды карагыла, казакча го жырлары. Өзбекти карагыла, өзбекче ырдады. Орусчалап бийлегин деп, орусчалап сүйлөгүн деп силерди ким кыйнады? Чет тилди да үйрөнөлү, бирок анын сүйлөй турган жери бар. Ата бабам айтып келген ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, Ала Тоодо кыргыз тилин кай жеринен кеми бар? Тил кармаган тизгиниңди кай тарапка ыргыттың? Тил жоголсо, билбейсиңби жоголорун кыргыздын? Таза туруп баттык окшой санаага, ак нерсени алмаштырдык карага, ата дешти алмаштырдык папага, эне дешти алмаштырдык мамага. Башка тилдер минип жүрөт Мерседес, кыргыз тили минип калган араба. Кыргыз дебейм бөксөбөгөн кыргыз үчүн максатты, кыргыз дебейм өз мекенин сатып жүргөн тамташты, кыргыз дебейм элди бөлгөн, жерди бөлгөн айгакты, кыргыз дебейм өз кызына аңги болгон акмакты. Түн да көрксүз асмандагы жылдызсыз, жер да көрксүз Ала Тоодо кыргызсыз. Кырылбаган кыргызым, кырылбаган келе жаткан кыргызбыз. Кыргыз келген Ала Тоодо төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, неберелери көбөйүп, аксакалдар ат үстүнө небересин өңөрүп, кыргыз келген арчалардай соолбастан көгөрүп, кыргыз болуп төрөлүп, кыргыз болуп төрөлөлүк. Келгилечи, кыргыз бойдон өлөлүк.